Мындай жөнөкөй адамга салыштырмалуу эки эсе, үч эсе күчтүү болот да. Баягы колду кармаганда, кокус барып жардам берген силер барганда деген, колду кармаса, бошонуш аябай оор да чөгүп аткан адамдан. Анан желательно деген мындай средстволор менен колдонуп, жеңилирээк кылып алып чыкканга аракет кылабыз. Чөгүп аткан адамга, эгер булар средстволор жок болсо, кандай кылып жардам беребиз? Чөгүп аткан адамга чаба куруп барабыз. Чөгүп аткан адамдын, баягы чөккөн адам любой деген неме болот, паника калтырат. Эң биринчи эле бул чөккөндүн кесепети бул паника да. Суу жуткандан кийин адам паникага калтырат дагы, андан кийин уже дыхание сбиваться этилет, адам чарчай баштайт бат эле. Мисалы үчүн, расстояние мына жетпегендей, өзүңөргө жетпегендей расстоянияга жеттиңерби, жеткенден кийин астынан, суунун астына чуңкуп, аркасынан чыкканга аракет кылыш керек. Аркасынан, чөгүп аткан адамдын сөзсүз аркасынан чыкканга аракет кылыш керек. Кээде болот, чөгүп аткан адам деген кармап алышы мүмкүн. Чөгүп аткан адам кээде чөктүрөт да, мисалы үчүн, үстүңө минип алат мындайынан же болбосо маңдайынан барсаң, маңдайынан кучактап жабышып алып, чогуу чөктүрөт да көбүнчөсү. Ошол захваттардан кандай бошонобуз? Мисалы үчүн, кел, кармасаң, мына моюн, көбүнчө моюндан, моюндан чогуу чөгөсүңөр. Мына колду, могу колдун любой кайсы кол өйдө жагында болсо, ошол колун кармайсыңар да, чыканактан түртөсүңөр. Чөгүп аткан адам эч качан суунун астына кирбейт, ал өйдөгө, постоянно өйдөгө жанталашат. Анткени деген ар бир адамда деген инстинкт, любой адамда инстинкт болот самосохранение, өзүнүн жашоосун сакташ үчүн өйдөнү көздөй жанталашат. Мына колун кармадыңарбы, могу чыканактан эле өйдө түртөсүңөр, мына башыңардан өйдө, мындайынан ары көздөй аркасына чыкканга аракет кыласыңар. Мисалы үчүн, мындайынан немеден кармаса, ылдый могу белден кармаса, ылдый отуруп мындай чыга албайбыз. Чөгүп аткан адамдан чыгыш үчүн сууга кириш керек. Өйдө чыгып эч качан чыга албайсыңар, бошоно албайсыңар. Мондай кармаса, мына оңой эле, мына любой пальчик, кайсы пальчигин тандап туруп кайрасыңар, бошонуш керек. Мындайынан кармап алат кээде. Кантип чыкса болот мындайдан? Мунун дагы жеңил эмеси бар. Мына, мисалы үчүн, маңдайыңардан келип пальчикти кайрыш үчүн мында дагы убакыты көп керек болуп калат. Мына ээктен эле түртөсүңөр. Ээктен менен түртөбүз дагы, еще бутуңар, тизе менен жардамдашабыз. Ары көздөй өзүң чөгүп аткан адамдан деген чыгыш керек, качыш керек да, жолобош керек. Анан чөгүп аткан адам менен диалог түзүш керек, сүйлөшүш керек, постоянно сүйлөп туруш керек. «Мен сени куткарам, сага жардамга келдим», ушундай диалогдор менен постоянно сүйлөшүп туруш керек. Аркасынан келесиңер да, аркасынан келгенде деген мына могу колтуктун астынан аласыңар, бир колуңар менен өзүңөргө мындайынан тартасыңар. Бул уже кыймылдай албайт, бери силерге бурула албайт да. Мына мындайынан кармаш керек. Могу ээктен, эмнеге ээктен кармайбыз? Анткени деген сүйлөп келатканда суу жутпаш керек. Ээгинен кармап туруп, өйдө көтөрүп аласыңар, мындайынан өзүңөргө тартып. Чаба урганда эки бут менен, колуңар менен жээкти көздөй акырындан ритм менен чаба уруп чыгасыңар.